Кылымдар таазим кылган ай, кудурет бакыт сунган ай, көңүлдү нурлар кубанткан, кут болсун Рамазан ай. Эселеп берилген сооптордун ээси болуңуз. 24 ТВ жана Маралдан орозо кебин угуңуз. Күнүгө куттуу орозо программасы. У нас есть хорошая новость. Кинотеатр «Кызыл-Кыргызстан» вновь будет возведен. Строительная компания «Бурана Грант» в 2019 году на пересечении улиц Жумабека и Алымкула-Усинбаева начала строительство жилого комплекса «Бурана Пэлас», внутри которого и будет расположен легендарный кинотеатр. Главным партнером по строительству является компания «Эмарк Групп». Bir айылдын четинде, Токойдун жээгинде эне бала отун терип сатып, жашоосун өткөрүп келишет. Күндөрдүн биринде 3 күн отун териген эне баласына буларды сатып, базарга барып буудай алып кел. Үйдө бир сындырым нан жок калды деп уулун жөнөтөт. Уулу аларды алып барып сатып, бир кап буудай алып үйүнө кайра сапар алат. Бирок ошол сапарда Токой жээгинде башка отунчулар чогултуп, жаткан отундун бир бөлүгүн мен кийинки базарда сатып, өзүмө акча кылып алам деп атына артып алат. Тилекке каршы ал отундан чыккан бир чырпык жанагы каптын бир бурчун тешип коюп, үйгө жеткенче буудайдын бир да даны калбай, каптан чууруп төгүлүп калат. Энеси бул окуянын баарын укканда, ай кайран балам, арам окат эч качан аш болбойт да деп катуу кейит. Урматтуу бир туугандар, 30 күн кармаган орозобузду орозо бүткөндөн кийин мына ушундай бир кичинекей жаман иштер менен соопторун жууп албайлы. Бүгүнкү куттуу орозо программасынын темасы дагы орозодон кийинки жашоо деген темага арналып жатат. Биз менен бирге болуңуз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا صدق الله العظيم. Абузар разаллаху анху баяндайт. Бир жолу о Алланын элчиси, мени деле бакчылык кызматка дайындабайсыңбы деп сурап калдым. Ал куттуу колун ийниме коюп туруп мындай деди: Абузар, сен милдет аркылоого алсызсың. Башчылык моюнга артылган аманат иш. Ал кыямат күнү ай бирди ачып, өкүнүчкө калтырат. Тек гана башчылык кызматка ылайыктуу болуп, милдетин так аткара алгандардын жөнү башка.
Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деген: Алла Таала ушул Куран китеп менен амал кылган элди бийликтетет, амал кылбаган элди коргулат. Кечиңиздер дагы бир ирет куттуу болсун дейли. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын ысымы менен бүгүн дагы жакшы бир берүүбүздү баштап жатабыз. Биз бүгүнкү куттуу орозо программасынын темасын так ушул орозодогудай ибадатты жашообузда өмүр бою, орозодон кийин дагы кантип сактап кала алабыз деген теманын алкагында баарлашканы турабыз. Ал эми бул темада кененирээк бизге суроолорубузга жооп берүү үчүн студиябызга Кыргызстан Ислам университетинин ректорунун кеңешчиси Акимбай уулу Равшан Бек агайыбыз келип отурат. Устаз, ассаламу алейкум, куш келипсиз. Алейкум ассалам, рахматуллахи баракату. Алла разы болсун. Алла субхана ва таала баарыбыздын тутуп аткан орозолорубузду, кылып аткан ибадаттарыбызды, берип аткан ифтарларыбызды бүт баарысын Аллахым өзү кабыл кылмасын. Негизи ушу ыйык Рамазан айында Кудай Таала шайтандарды чынжырлап байлап, инсан жеке өзүнүн бир нафси менен күрөшүүгө калат деп айтылат эмеспи? Анан орозо айында көпчүлүк адамдар ибадатка бекем болуп, намаздарына бекем болуп, орозосун кармоодо аябай бир жакшы бир баягы өтө сонун инсандар көбөйөт да. Бирок тилекке каршы орозодон кийин ошол сонун инсандардын көпчүлүгү кайрадан мурунку абалга келип калганына күбө болобуз. Кантип ошол ибадатты биз бекем бир сактап калсак болот? Негизи эле ошол орозодон кийинки ошол абалды сактоонун бардык адамдардын колунан келе бербейт да. Туура эле, иним. Алла разы болсун. Негизи бул теманы тандаганыңарда туура тандапсыңар. Анткени чындыгында адам баласы бул Рамазан, орозо дегенибизде жаш баладан аксакалдарыбызга чейин же болбосо кээ бир дин менен көп деле кабар болгон адамдар дагы орозого караганыбыз келгенде берешендик болсун, же болбосо орозого ибадаттарга болсун, мына мечиттерибиз болсун, толгону көргөндө аябай эле сүйүнөсүң да. Анан ошол нерсе кээде адамды көңүлүн оорута турган нерсе. Бизде мындай болуп калып атпайбы? Мисалы, адамдардын түрлөрү баягы намаз окуганда дагы жумабай, айтпай деген сыяктуу ошол биздин кээ бир инсандарыбыз ошол айтта гана айтка келип коюп, же болбосо жумага гана келип койгон сыяктуу кээ бир инсандарыбыз эмне болуп атат? Рамазан айында гана орозо кармоо. Анын ичинде ошол таравих намаздарга дагы мечитке, жамаатка келбеген адамдарды да карасаң, мечитте таравих намаздарында көргөнүңдө адам кээде сүйүнөсүң. Анын Рамазан айы чыгышы менен ошолор таппай калган мезгилинде адам кайгырасың да. Негизи бул орозо деген эмне, орозонун кандай бизге маанилүүлүгү бар? Бул нерселер мисалы мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сахабаларын карап көрө турган болсок, алар 6 ай Кудайдан суранып дуа кылат эле да. Аллахым бизге ошол Рамазан айына тынч аман жеткизгин. Рамазан айында орозо кармоону Аллахым бизге насип кылгын деп ошол 6 ай дуа менен. Андан кийин Рамазан айы бүткөндөн кийин кайрадан дагы 6 ай дуа кылуу менен алек болот эле. Себеби ошол туткан орозонун кабыл болуусу үчүн. Бүгүн биз эмне кылып атабыз? Орозону кармап коюу менен эле алек болуп атабыз дагы, анын кабыл болуусу, анын сообу, анын даражасы менен көп деле маани бербей жатабыз да. Себеби мына ажылык болсун, намаз болсун, зекет болсун, ар биринин өзүнүн даражасы бар. Бирок Алла субхана ва таала хадис кудусиде эмне деп атат? Пендемдин кылган амалдары бардыгы өзү үчүн, бир гана орозо мен үчүн, мен гана анын сообун берем деп атпайбы? Ошондой улуу соопко, улуу даражага жетүү үчүн эмне кылышыбыз керек дегенде, мен эң биринчи эле ошол имам Газалинин бир айткан жакшы сөзү бар да. Ошого токтолууну каалап атам. Себеби бул нерсе Рамазан ичинде дагы, Рамазандан кийин дагы улануусуга өтө жакшы бир өбөлгө боло турган сөздөрдөн. Ошол орозо тутуучуну дейт имам Газали рахматуллахи алейх 3кө бөлүп атат. Биринчиси саумул умум дейт. Жалпы инсандардын туткан орозосу дейт. Бул эмне десе, биринчиси жегенден, ичкенден, анан жынстык мамиледен тыйылуу, бул жалпынын орозосу дейт. Акыйкатта бүгүнкү күнү биздин көпчүлүк элибиз ушуну менен эле алек болуп атат да. Орозо дегенде орозого даярдык көрөт.
Ал эмне менен азык түлүк менен, тамак аш менен, кантип эмне кылыш, саат канчада турушубуз керек, ошол нерселер менен алек болот. Анан таравих намазга барышыбыз керек. Анан кээде кайсы мечитте таравихни тезирээк окуйт, ошону дагы изилегенге аракет кылат да. Анан ошол менен барып келип, жок, негизи бул орозо мусулман адам үчүн эмне болуп атат, бир жылда бир бериле турган өтө бир чоң мүмкүнчүлүк болуп атпайбы? Ошон үчүн ошол орозодо ошол 3 нерсе менен тыйылбастан экинчи нерсеге дагы көңүл бурушубуз керек экен. Ал экинчи нерсе саумул хусус дейт. Өзгөчөлөрдүн орозосу дейт. Ал кайсы орозо десе, азыр жогоруда айткан 3 нерседен сырткары ошол дененин орозосу дейт да. Ал кайсы? Көзүбүздү арамдан сактоо. Орозо айы кирген мезгилде, себеби Алла субхана таала эй момундар, эмне пайгамбарыбызга кайрылуу менен куллил муъминина ягудду мин абсарихим. Айткан момундарга көздөрүн арамдан сактасын. Арам нерсеге көңүл бурбасын, арамга ошол карабасын. Андан кийин ошол кулакты ушак айыңдан сакташыбыз керек. Эмне үчүн? Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям күндөрдүн биринде сахабаларга буйруду. Эй сахабаларым, орозо туткула. Бул фарз орозо эмес, нафил орозолордон. Ооз ачууга келгенде мага келип кайрылып, андан кийин оозуңарды ачкыла деди. Ошол мезгилде баарды келип Расулдан уруксат алды, бирок 2 адам келе алган жок. Анан ошондо пайгамбарыбыз баргыла, барып айткыла, түпүрсүн деди да, түкүргөндө баягы оозунан кан түпүрдү да. Ошондо пайгамбарыбыз айтты, эгерде ошолор түпүрбөгөндө ичини күйгүзүп берет эле. Алар орозо туткан жок. Алар эмне кылды дейт? Алар бир тууганынын этини жеди, мындайча айтканда гыйбат кылды деди да. Ошо гыйбат кылуучу тил, аны угуп берген кулак, булар дагы орозо деген баягы Алла субхана таала мен берем деген сыйлыктын даражасына жетпей калат экен да. Ошон үчүн орозо айында орозонун экинчи өзгөчө Алланын сүйүктүү инсандарынын туткан орозосу ошол көздү, кулакты, тилди, колду, бутту ошондой арам нерселерден сактоого аракет кылыш керек экен. Ал эми үчүнчүсү болсо, бул эми өтө оор. Негизи чыныгы мусулманмын деген, чыныгы Алланын сүйүктүү пендеси болоюн, кыяматта дагы ошо пайгамбарыбыз менен бирге, ошо пайгамбарлар менен бирге болом деген инсандын кыла турган иши экен да. Ал кайсы десе, самул хусус дейт да. Өзгөчөлөрдүн туткан орозосу дейт. Ал кайсы дей турган болсок, ал ошол жүрөктүн орозосу экен да. Мындайча айтканда, чыныгы мусулман адам ошол Алланы тааныган, пайгамбарыбыздын сүннөтүн тирилтем деген инсан, ал жүрөгүнө дагы бир жаман ойлорду келтирбейт экен да. Рамазан айындачы, орозодо эч бирөөгө жаман ой, жаман пикир деген нерселерди бүтүндөй чыгарууга аракет кылат экен. Себеби Куранда да Алла субхана таала бисмиллахир-рахманир-рахим инна сам'a wal basara wal fuada kullun ulaika anhu kana mas'ula. Sadaqallohul azim. Бул жерде Алла субхана таала инна сам'a, албетте угуу дейт, көрүү дейт. Андан кийин эмне? Жүрөк дейт. Ар бири Алланын алдында мас'ул, сурала тургандардан дейт да. Ошондуктан Алла субхана таала берген, бизге берген чоң неамат, бул угуу, көрүү, бул Алланын берген чоң неаматы. Бул неаматты, бул белекти, бул тартууну биз бир гана баягыдай жаман, арам күнөө иштерге эмес, Алла сүйгөн нерселерге колдоно турган болсок, ошондо Алла субхана таала көрүүбүздү, угуубузду, дене мүчөбүздү Аллахын узагы менен колдонууга бизге мүмкүнчүлүк берет экен да. Себеби Куранда да айтып атпайбы? Ла ин шакартум ла азиданнакум. Эгерде менин берген неаматтарыма шүкүр келтирген болсоңор, яны бул эмне дегендик? Шүкүр дегендиги ошол ар бир дененин, жаңы жогоруда айтканыбыздай, колдун, буттун, көздүн, кулактын, тилдин ошол акысыны Алла ыраазылыгы үчүн мына Рамазан айында Куран окудук, Рамазан айында колубуз менен сахий болуп, берешендик болуп, ошол зекеттерибизди бердик, садакаларыбызды бердик, ооз ачырууларды бердик. Анан ошол нерсени биз эмне кылышыбыз керек экен? Бир эле Рамазанда жашабастан, Рамазандан кийинки дагы ошол берешендигибизди, Рамазандан кийин дагы кулагыбызды, көзүбүздү, кол бутубузду Алла ыраазылыгы үчүн жумшай турган болсок, ошондо Алла субхана таала бизге ошол даражабызды, анан Алла субхана таала биздин дене мүчөлөрүбүздү өмүрүбүздүн акырына чейин колдонууга мүмкүнчүлүк берет экен да. Ушул Рамазандан кийинки күндөрү дагы жогоруда сиз айткан ибадаттарды кылууну бир жашообузга сиңирүү үчүн ошол Рамазан бүттү, айт намазга бардык, эртеси күнү
баягы жайылып жыргап кетпей ошол абалды сактап калуу үчүн кандай бир жолдор бар эң маанилүү? Эми негизи бул жерде ошол жогоруда айтканыбыздай Алла субханала таала ажылыкты да айткан жок да. Эмне деп атат? Ошол ажылыгың дагы, оккан намазың дагы, анан ошол кылган зекет садакаң дагы өзүң үчүн, бир гана орозо мен үчүн деп атпайбы? Ошондуктан биз эң негизинде бул ар бир кылып аткан ишибизди Алла ыраазылыгы деген нерсени жогору коюшубуз керек экен да. Ошондуктан мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам доорунда пайгамбарыбыз дүйнөдөн кайтыш болду. Кайтыш болгондо Абу Бакр Сыдык радиаллаху анхуга кабар келди да. Кабар келгенде пайгамбарыбызга шашырылып келди. Келсе пайгамбарыбыздын денеси жатат. Аны көрдү дагы, сыртка чыгып туруп эле кылычын кындан чыгарып туруп элге кайрылды. Эй калайык калк, эгерде кимде ким Мухаммад өлдү деген болсо, анын башын чаап салам. Мухаммад эч качан өлгөн жок. Бул Иса алейхиссалам сыяктуу эле асманга көтөрүлдү руху, кайра кайтат деп элге кайрылуу жасады да. Анан бир аз өткөндөн кийин Абу Бакр Сыдык радиаллаху анху чыкты да айтты: "Эй калайык калк, кимде ким Мухаммад үчүн ибадат кылып аткан болсо, Мухаммад үчүн сыйынып аткан болсо, Мухаммад бу дүйнөдөн кайтыш болду, кетти. Ал эми кимде ким Аллах үчүн ибадат кылып аткан болсо, Аллах үчүн ошол кылган сыйынып аткан болсо, Аллах хай, тирүү, ал эч качан өлбөйт" dedi дагы аят окуду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иннека майитун ва иннахум майитун. Албетте сен өлүүчүсүң, алар дагы өлүүчү деген аятты окуду да. Ошол аятты Умар радиаллаху анху ошол мезгилге чейин уккан эмес экен да. Анын ой пикиринде ошо Иса алейхиссалам сыяктуу эле кайра кайтат деген ой пикирде болгон экен да. Эми бул нерсени айтуумда негизги максатым дагы мына биз Рамазан айында ошол акыйкаттан карап көрсөк үй бүлө менен сүйүнүчтүү, кубанычтуу бир рахатта жашап атпайбызбы? Башында сөзүңдө айтканыңдай шейтандар бар кишенделгендигинен ошол бүт жаман сыпаттарыбызды биз эмне кылдык? Бул неде таштадык дагы, анан бүт жакшы сыпаттар менен аракет болуп, анан ошол мечиттерге жамаатка бардык, жамаат менен ошол ооз ачырууларды кылдык. Эми Рамазан айы өткөндөн кийин бүттү дей турган болсок, анда биз эмне кылган болот экенбиз? Рамазан айы үчүн гана орозо кармаган болот экенбиз, Алла ыраазылык үчүн орозо кармаган болбойт экенбиз да. Ошон үчүн биз эң биринчиден бул тутуп аткан орозобуздун канчалык деңгээлде улуулугуну сезе билген болсок, анда биз Рамазанда кандай кармаган болсок, кандай ибадаттар кылган болсок, Рамазандан кийин дагы ошол нерсени улантпаган болсок, анда биздин туткан орозобуздан эч кандай маани магызы болбойт экен, анын соо да болбойт экен. Себеби пайгамбарыбыз хадисинде айтып атпайбы? Орозо эгерде менин үммөттөрүм ошол орозодо эмне бар экендигин билгенде, анда жыл бою орозо тутмак эле, орозо тутууну эңсейт эле деген сөзү бар да. Ошо сымал биз дагы орозодо мына сахабалардын дагы мээсин карап көрсөк, эмне үчүн 6 ай дуа менен 6 ай кайра ошол орозону дуа кылган? Анткени өмүр ошол жыл бою орозону жашоонун амалда аткарган инсандар болгон да. Ошон үчүн биз дагы ошого аракет кылышыбыз керек экен. Ушул орозо жогоруда өзүңүз айтып өткөндөй, орозодо бир эле бир ачка болуп коюш эмес, же эл көзүнчө орозо кармап коюш эмес, чын ыклас менен Аллахтын ыраазычылыгы үчүн орозо кармап ошол түздөнгөн инсан кийинки жашоодо дагы эгер чын жүрөктөн Аллах ыраазычылыгы үчүн жашаган болсо, анда ал өзүнүн жашоосу менен сиңирип алып кеткенге бир мүмкүнчүлүгү бар экенин белгилеп өттүңүз. Ошо менен биргеликте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн доорунда кандай насааттарды айткан? Ошо орозодон кийин жашоодо дагы да болсо ушу ибадатка бекем болуу үчүн кандай бир насааттарды айтып өткөн? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан ошол сахабалар келип ажылык жөнүндө суроо берет да. Я Расулулла, ошол кимдин ажылыгы кабыл болбогонун кайдан билебиз деген мезгилде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: ким ажыга барып кайткандан кийин дейт да,
кайткандан кийин алдыңкы абалыдан өзгөрбөгөн болсо анын кылган ажылык болуп эсептелбейт деген да. Ошо сымал пайгамбарыбыз дагы ошо несинде Рамазанга да ошол мааниде эме кылган да. Эми биз Рамазан айында орозо туттук. Рамазан айында мисалы мына пайгамбарыбыз айтып атпайбы? Эгерде сага бирөө тилдесе, сенин көңүлүң ооруткан болсо, сага ошо жаман сөз сүйлөгөн болсо, сен эмне деген? Ана сайым, мен орозо тутуучумун, урматтуу бир тууган деп койгон деп атпайбы? Ошо сымал биз ошол орозобуздун кабыл болгон, болбогондугун билүү үчүн ошо орозодо кандай жашаган болсок, орозодон кийин дагы ошондой жашаган болсок, ошол биздин туткан орозобуздун кабыл болгондугунун анык белгиси ошол экен да. Мисалы, дагы бир мисал берейин. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга бир сахаба келип айтты: "Я Расулалла" деди, "бир инсан бар" деди. "Намазын окуйт, бирок ошо уурлук да кылып коет" дейт. Бул намаз окуган адам кантип уурлук жасайт дегенде, пайгамбарыбыз кайрадан өзүнөн суроо узатты да, ал адам намаз окуйбу дейт. Ооба дегенде, анда жакында аны намазы аны калтырат ошо уурлуктан деп айтты да. Бул дегенигибиз Куранда да Алла субханаху ва таала инна салата танханил фахшай вал мункар. Албетте намаз бүтүндөй бузуку жаман нерселерден кайтарат деп атат, тыят деп атат. Ошо сымал биздин орозобуздун да кабыл болуусу эмне экен? Ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан хадиске таяна турган болсок, орозобуздун кабыл болгон белгиси орозодо кандай намазга, ихласка, таквага, бирөөнүн көңүлүн оорутпаганга, ушактан узак болгонго, жана бир туугандыкка, мындайча айтканда, ошол Рамазандан башка мезгилде биз бирөөгө бир садака бербесек, башка бирөөгө бир көмөктөшпөсөк, Рамазан айын карап көрсөк, баягы пакеттер, Рамазан пакеттери азыртадан эле чыга баштады. WhatsApp'тарда келип атат бизге дагычы. Бир ошо 850 сом, же 1000 сом Рамазан пакети деп жардам берели. Эми Рамазан бүткөндөн кийин ошо пакеттер токтоп калса, Рамазандан кийин ошол жаңы орозодо пайгамбарыбыз хадисинде эмне деп атат? Ошол эгерде сен кол астыңда адамдарды иштетип аткан болсоң, ошо иштетип аткан адамдарга жеңилдик берүүң бул дагы сенин ошол Алла ыраазылыгы жолундагы кылган бир жакшылыгың деп атат. Ошол эми ошол эле нерсени биз эмне кылышыбыз керек экен? Рамазан сыртында дагы баягы адамдын абалына жараша бир аз жеңилдик берип, ага ошо колубуздан келишинче ошол айлыгыга дагы жардам бере турган болсок, биздин туткан орозобуздун кабыл болгондугунун бир белгиси болуп эсептелет экен да. 30 күндүк орозодо бүткүл убактыңды ысык убакытта жараткан үчүн ибадат кылганыңды баардыгы бир кабыл болгону акыркы ошо орозодон кийинки айлардагы кылган жүрүм туруң ибадатыңа жараша болот экен да. Башкача айтканда банкрот болуп калбаганың ошодон билинет экен. Ооба да. Эми чындыгында биз мына Аллага шүкүрлөр болсун, мен орозону көбүрөөк мээге байлагым келип атат, ажылыккачы. Себеби ажылыкка да бир 4-5 жолу ажы башчы болуп бардым да. Анан эми баягы адамдын мойнуңдагы милдетиң ажыларыңа колунан келишинче ошол шариятыбызды, динибизди жеткизип, ажылык ибадатын кандай ибадат экен, ажылыктан кийин биз эмне кылышыбыз керек деген нерсени өргөтүүгө аракет кылабыз да. Ошо сымал мына орозонуку да ошондой да. Мисалы айтабыз да, эй бир тууган, мына сен ажыга бардың. Ажылыкта ошо кара ташты өөнүн же болсо ал жерде кол көтөрүп такбир айтууңдун маанисин билесиңби? Анын негизги маани, магызы, максаты ушул нерсе. Эй Аллахым, мен мана сенин үйүңө келдим, сенин коногуң болдум. Буга чексиз шүкүрлөр болсун. Эми мен элиме, жериме кайткандан кийин, мындан кийин эч качан мен ошо алдын жалган сүйлөгөн болсом жалган сүйлөбөймүн. Алдын ошо бирөөгө кыйнат кылган болсом кыйнат кылбаймын. Бирөөнүн акысын жей турган болсом мындан кийин акылсын жебеймин. Бирөөнүн көңүлүн оорутпаймын деп бүт баягы мындайча айтканда чыныгы мусулман адам кандай болуш керек деген нерсени ошол кайтканыңыздан кийин жашаган болсоңуз, сиздин ажылыңыз кабыл болгон белгиси деп айткандай, бул Рамазандыкы дагы ошондой деп эме кылам да. Себеби бүгүнкү күнү мына Рамазан айы келе жатканда карасак, бизде бул орозодо жалган сүйлөсө болбойт экен. Орозодо бирөөгө кыйнаттык болбойт экен. Орозодо баягы сатып аткан товарыңды алдап сатсаң болбойт экен. Ал эми башка айда боло береби? Башка айда күнөө кылсаң боло береби? Яны
Аллах Рамазандын дагы ээси, Рамазандан кийингинин дагы ээси Аллах субханала таала да. Ошондуктан биз ошол баягы мына буюрса быйылкы жылда эле азыр күн жакшы, салкын болуп атат. Бирок бир аз мээде болушу мүмкүн, кыйын күндөрдө ысык болуп калышы да мүмкүн. Эгерде ошо канча ысыкта, кыйынчылыкта, ал эми мына Саудия сыяктуу ошол ысык жерлерде орозо туткан инсандар, алардын кыйналгандыгынын баягы ошончолук кыйынчылыктын жуулуп кетиши бир-эки эле нерсе менен болот экен да. Ошол жаңы Рамазандан чыктык, бүттү эми, болду, Аллаху акбар деген нерсе бул Кудай сактасын экен да. Анан да бул жерде бир айтып кеткен нерсе, ошол Рамазанда кишенделип атпайбы шайтандар. Эми булар ачка жаткан ошол баягы карыш сымал да. Рамазандын чыгышын күтүп турат. Качан чыккан мезгилде, эгерде ошол баягы инсан иманы толук болбой калган болсо, чыгыш менен эле ошол күнөөгө, ошол арам ишке, арам жолдорго кирип кетүү коркунучу бар да. Себеби мен бир эмес бир канча инсандар менен сүйлөштүм да. Алдың дейт, кичине мезгилибизде орозо кармайт элек дейт. Анан орозо бүтүүсү менен эле дейт, баягы достору келем, орозо бүттүм, бир эркине кыла алалычы деп анан баягы дейт, кээде Кудай сактасын, Алла арам кылган, Алла каргыш кылган нерселерди ошо ичип алып дейт. Ушундай азыр эми өкүнүп атамын, ошончо орозо тутуп дейт, орозонун чыккан күнү эле дейт, айт күнү дейт, уш ишке барыпмын, ошол кайдан ошол досум менен жолукту деген өкүнгөн инсандар да бар да. Эми ошондойлордон болуп калбашыбыз керек экен да. Биздин ушундай жакшы бир маалыматтарды мекендештерибизге, жалпы телегөрүүчүлөргө жеткизүү үчүн биздин программабыздын демөөрчүсү атайын бир жакшы ниет кылып, биз да орозодо сооп табып калалы деп чоң бир демөөрчүлүк көрсөтүп жатат. Бурана Грант курулуш компаниясы биздин программабыздын демөөрчүсү. Дагы бир ыраазычылык билдирүү менен биргеликте аталган компаниянын кыскача жарнамалык ролигине кезек берсек азыр. Александром. Жұмыс бар ма екен? Бар жұмыс. Бүгін жұмыс бар ма? Емне болса да қыласың. Ола бересің бе? Бардың болсын. Бары жұмыстың барын қыласың ба? Жігіттер, ем мындай. Үйде бір ажыратқаны бар. Іші толып қалған. Ошоны тазалаш керек. Жоқ екен. Жоқ, болмайса екен. Жоқ, сілер бардық жұмысты қылабыз деп едіңдер. Емнесі болса да қылабыз деп едік. Алло. Алло, ата. Болып жатам балам. Ата, ешкім көрмей қойды. Жұмышты айтсам эле тетир катышты. Түшүнүктүү. Иә. Анда ертең менен дагы ошол жерге бар. Дагы сураштыр. Макул. Макулбу? Макул. О. Алло, ата. Ассалаумалейкум. Алейкум ассалам балам. О, ата. Бүгүн да көнбөй коюшту. О. Ертең да барып көрчү. Макул, ата. Макул. Ассаламалейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Байке, сизде жумуш барбы? Бар. Мен кылып бербейм байке жумушун. Эмне жумуш болсо да кыласың бе? Эмне жумуш болсо да кылам. Бардын кыласың. О. Акча керек. Отур.
Атың ким? Амантур. Мек Адилет. Амантур. Эмне жумуш кылам деп сурабадың го? Эмне жумуш болсо кыла берем. Аялым кошпойлуу. Буйруса жакында төрөйт. Азыр кичине ооруп жатат. Жакшылап караш керек. Ачыгын айтканда мага акча керек. Кудай шыпасын жеңилинен берсин. Рахмат. Адилет байке. Чындап эле, эмне жумуш кылабыз? Эски ачатканы бар, толуп калган. Ошону тазалаш керек. Чакалап. Кыла бересиңби? Эмнеге кылбайт экенмин? Кылам эле. Эң башкысы жумуш болсо болду. Анан маңдай терин менен тапсам болду. Мына аялым чалып атат. Алло. Алло, Жан. Эмне болдуң? Азыр жумуш чыкты. Ошол жакка кетип. Кечинде акчаң болсо шабдал ала келесиңби? Жегиң келип атат. Макул. Этият бол, өзүңдү кара. Макул. Күтөм. Адилет байке, кийимдеримди кайсыл жактан которуп алсам болот? Кой отур шашпай. Чай ичип алалы. Чайдан анан ичебиз, Адилет байке. Үйдө аялым жалгыз калды. Батыраак жумушту баштайлы андан көрө. Жетишесиң, сарсана болма. Атам менен таанышып ал, чай ич, анан калаанын көрө жатарбыз. Жүр. Кандай, жакшы. Жүр, отур. Гана бале келбесе. Амин. Ата, мен мүлкүмдөн кайыр садака берейин дедим эле. Акчага муктаж болгондорду. Кимге береримди билбей атам. Кандай кеңеш берет элеңиз? Мунуң жакшы экен, балам. Эмесе мындай. Сен тиги мандикерлердин базарына барып иштегендерге айт. Бул толуп турган ажаткананы ким тазалап берет деп сура. Анан акчага муктаждар четине сурулуп чыгат. Мына, ошолорго бер. Туурабы? Ошент, балам. Адилет байке, эмне эч кандай жумуш жокпу? Жок энем. Эч кандай жумуш жок. Кел. Адилет байке, мен акча сурап келген жокмун да. Мен жумуш кылайын деп келдим. Балам, адамдын башына эмнелер келип эмнелер кетпейт. Жашоосун ушундай тура. Адамды бирде отко салып, бирде чокко салып, анан барып адам жетилет экен. Мына мен да сендей жаш кезимде көп кыйынчылыкты башыман өткөрдүм. Аялым катуу ооруп, бу Адилеттин апасы кайтыш болгон.
жээрге нан таппай алганбыз. Анда бул зекет, садака деген түшүнүк жок болчу. Сен эмгекчил бала көрүнөсүң. Келечегиң алдыда. Ал балам бирөө. Кийин бутуңа туруп кетесиң. Ошондо сен дагы башкаларга жардам берип жүр, макулбу? Рахмат аксакал. Рахмат Адилет байке. Чайдан ал, чайдан ал. Уходящего подтолкни. Конгресс показательно проигнорировал стремление Обамы. Алло. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Аман тургандай? Адилет байке, сүйүнчү. Болсун, болсун. Адилет байке, мен уулду болдум. Куттуктайм менин. Рахмат Адилет байке. Эл керегине жараган кызматкер болсун. Уулумдун атын Адилет койсом каршы эмессизби? Ой, жок, эмнеге каршы болмок элем. Кайра сүйүнөм да. Чоң рахмат Адилет байке. Макул. Кроме кинотеатра, в жилом комплексе Бурана Пэлас для горожан будут доступны летняя терраса с панорамным видом, детская игровая площадка в свободной от автомобилей зоне и двухуровневый подземный паркинг, оснащенный датчиком контроля состояния воздушной среды и пожарной сигнализацией. Жилой комплекс Бурана Пэлас – это престиж и высочайший уровень комфорта современной жизни рядом с историей. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер 24 ТВ телеканалындагы Куттуу Орозо программасын көрүп жатасыздар. Биздин бүгүнкү темабыз ушул Рамазандан кийинки жашоо жана ибадат тууралуу кеп куруп жатабыз. Тагыраагы Орозо айында ибадатка бекем болгон соң, ушул ибадатты биз жашообузда кантип сактап калсак болот деген теманын алкагында баарлашуудабыз. Ал эми Куттуу студиябыздын коногу Кыргызстан Ислам университетинин ректорунун кеңешчиси Акимбай уулу Равшанбек ажыбыз келип отурат. Биз кийинки суроолорго өтсөк, ушу Куран аяттарында ушул ибадаттарды сактап калуунун, соопторду сактап калуунун кандай бир аяттар келген, кандай маалыматтар бар Куран аятта? Алла разы болсын, иним негизи жакшы суроо бердиңиз. Себеби акыйкатта бул соопту жасоо негизи өзү кыйын маселе. Себеби биз мына Арчалдагы мечит медресени ошол ремонту, аны оңдоп түзөтүү мезгилинде жашадык да. Ошондо бир тааныш достордон колунда бар эле жигиттердин бирөөсүнө барып, анан айттык, биз ошол мечит медресени оңдогонго аракет кылып атабыз. Буйруса ошол силердин дагы ата энеңден өтүп кеткендер бар, ошолорго бир сооп жетип турсун. Ага колунан келгенче бир жардам бер, бир марафон уюштуруп атабыз. Эми силер дос болгондон кийин биринчилерден болуп силер колдоо бергиле деген максат менен барганыбызда аны айткан сөзү ушул болду. Ооба, мен бизде көпчүлүк мындай нерсеси бар. Ошондуктан бизди аябай бай деп ойлошот. А бирок чындыгында бүгүнкү күнү араң кармап турабыз ошол ишканабызды. Эч бир адамдар баягы кызмат кылып аткандарды деле эптеп эле кылып алардын айлыгын берип атабыз деген сөздү айтты. Анан арадан бир 2 ай өтпөстөн эле анан чоң бир той жасады. Тоюнда эми тоба дей турган иштер болду да. Эми канча күнөөлөргө батты, канча Алла арам кылган, Алла карыш кылган ошо нерселер колдонду деп өзүм бара албадым, бирок баргандар ошентип келишти да. Эми чындыгында бул сооптуу иштер үчүн жумшоо, сооптуу ишти аткаруу, бул дагы Алла өзү сүйгөн инсандар гана жасайт экен да. Эми бирок биз бүгүн мына ошондой сооптуу ишти жасоонун соонун билип атабыз. Бирок аны
кармап калуу, сактап калууга келгенде ошонун жол жобосунун эрежесин так билбей калып атабыз да. Алла субхана таала жана пайгамбарыбыз бүт баардык нерсени бизге эреже катарында үргөтүп кетти. Ошолордун бирөөсү мына Алла субхана таала Куранда эмне дейт? Бисмиллахир рахманир рахим. Мен жаа бил хасанати фалаху ашру амсалиха. Садакаллахул азим. Бул аятта мен жаа деген араб тилинде келди деген сөз да. Yani men bil hasana degende kim kelse деген manida. Биздин кээ-бир алымдарыбыз же болсо кээ-бир тафсирлерде деле мындай карап көрсөк, kim кылса деген маанини бергендер дагы бар да. Kim bir жакшылык кылган болсо ага 10 эсеге чейин сооп берилет. Мына Рамазан айындан алдын айтып атпайбызбы? Bir адам bir жакшылык кылган болсо 1ден 10га чейин, же болбосо bir кылган жакшылыгын 700ге чейин. Рамазан айында кылынган сооптор эсеби жок дейт. Эсебини Алладан башка эч ким билбейт деп атат да. Эми ушундай bir сооптуу айда отуруп, анан ушундай сооптуу иштерди жасап, анын кармап калууга келгенде биз баягы шайтандын азыгына азырылып калбашыбыз керек экен да. Анын үчүн бул аят бизге өтө чоң өбөлгө, өтө чоң бизге жардамчы боло турган аят. Бул аятты эмне дейт? Мен жаа бил хасана, ким бир жакшылык кылып, ошону мага алып келсе деп атат Алла субхана таала. Ага 10 эсе жакшылыгы менен анан 700 андан ошол соон бир гана мен берем деген аяттын мааниси да. Бул жерде kim kılsa деген жок да. Эми кылып коюш мүмкүн экен. Мисалы, мечиттер салып коюш мүмкүн экен, медресени салып коюш мүмкүн экен, же болбосо жолдорду оңдоп, жолдорго ошол светтерди коюу мүмкүн экен. Бирок ал ишти кылгандан кийин баягы кылыштан алдың эмне үчүн кылып атат? Kimge деп кылып атат? Эмне максатта кылып атат? Ошол маани магыз эң негизги ролду ошол турат экен да. Эгерде ошол жакшылыкты кылдыңбы, кылгандан кийин адамдан эч нерсе үмүт кылбаш керек экен. Эч нерсени ошол күтпөш керек экен. Мисалы, бүгүн бир адам бир мечит салды. Мечит салгандан кийин ошол мечитке атасы аты коюлуп алган болсо, андан эмне болуп атабыз? Капа болуп атабыз. Мен ушунча акча жумшадым, анан келип эмне үчүн менин атамды атыны коюп койгонго биздин адамдарыбыз жарабады деп капа болуп атабыз. Бул Алла үчүн деген нерсе болбой калат экен да. Же болбосо ошол баягы бир медресе салдык, же балдар үйү салынды, же болсо элге бир пайдасы жеткен иш кылдык, мектеп салып койдук. Анан баягыдай көпчүлүк болгон жерде бир биздин атыбыз аталбады. Же болбосо ачылышта биздин атыбыз айтылган жок. Биз эмне кылабыз? Капа болобуз. Бирөөз айтып койсо эмне болот эле? Акыры бүт нерсе менин каражатым менен бүтүп атпайбы деген нерсе соопту кетире берет экен да. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга дагы сахабалардын бирөөсү келет да, я Расулалла дейт, мен дейт ар бир кылып аткан ишимди Алла ыраазылыгы үчүн кылам, эл билбесин, эл көрбөсүн деп жасаймын, бирок ошол жасаган нерсем элге ашкере болуп кетет. Эмне кылсам болот дегенде пайгамбарыбыз мындай деп айтты да, сен жашыруун кылгандыгың үчүн сооп болот, канча ошол ашкере болуп угулган сайын ошончо соогуң дагы көбөйөт деди да. Ал эми тескериси жаңгы. Мисалы биз жогоруда айтканыбыздай, мисалы мечит салып атасыз, артында эмне бар? Бир депутаттык шайлоо бар. Же болбосо дагы бир элге ошол келечекте бир үмүт менен, бир максат менен. Же болбосо адамдар мени атасына рахмат ушул баланын ушундай мээлерди салып коюптур, мындай элге пайдасы тие турган иштер кылып коюптур десин деген негиз максат болгон болсо, мен жаа бил хасанага кирбей калат экен да. Рия хадисинде да келип атпайбы? Ошо бир адам рия үчүн кылды дейт, кыяматка барганда, Аллахым, мына мен сени үчүн ошол мечит салдым элем, сенин ыраазылыгың үчүн ошол жол курдум элем, сенин ыраазылыгыңды табам деп суу агыздым элем. Мен ошол сооптон үмүт кылып, мына бейишке деген мезгилде Алла субхана таала, о пендем, сен жалган айтып атасың. Алны сен адамдар үчүн дедиң, эми кимге деген болсоң ошонон алгын. Сен менде эч нерсе жок деп атпайбы? Ошон үчүн биз акыйкатта ошол зекет бул фарз ибадат. Андан сырткары мына садакаларыбыз, ооз ачырууларыбыз, же болбосо ар кандай эле сооптуу иштерде биз өтө этият болушубуз керек экен. Себеби кылган чындыгында бир биздин шарият динибизде эки нерсе бар да. Бир, акча табуу өтө кыйын маселе. Кандай кыйын маселе? Себеби адалдан табуу бизде шарт да.
Адылдан табуу өзүнчө бир кыйын, а тапкандан кийин аны жумшагандык андан дагы оор нерсе да. Себеби аны Алла ыраазы боло турган жерге жумшоо керек. Анан жумшагандан кийин артында аны эч кандай баягы бир пендеден бир нерсени үмүт кылбастан бир гана Алладан үмүт кылышыбыз керек экен да. Ошо Бизде бул жерде ошо орозо кармаганда дагы, ооз ачырууларда дагы эл журтка мен баягы модада болуп калган эмесмин, мен орозомун деген сыяктуучу. Анан азыр баягы социалдык тармактар аябай өнүгүүдө өздөрүн сүрөткө тартышып, мен орозомун, мен ооз ачып атам, мен бул жерден ооз ачып атам деген сыяктуунун бардыгы дал ушул жогоруда биз айтканга жакыныраак болуп калуу ыктымалдыгы дагы бар экен. туура эле. Бул мындай экен да, мисалы биз Египетте окуп жүргөнүбүздө бир жаш жигит келди да. Келип анан айтып атпайбы, агай дейт, мына биз баягы 92-93 ошол бир өтө кыйын оор мезгил эле да. Анан келип атабыз дүйнөдөн кайтыш болгон дейт. Анын жылдыгын өткөзүшүбүз керек дейт. Бир туугандар менен кече отуруп кеңештик дейт. Кел, ошол жылдык деген нерсени биз азыр элге эмне кыла турган болсок, өзүбүздүн жегенге курсагыбыз тойбой жатат. Анан кантип элге беребиз? Ошону өзүбүздүн жакын эле адамдар менен анан бир Кур'ан окутуп, анан ошол аксакалдар чакырып эле өткөзүп койсок болбойбу деген маселеде дейт талашып тартышып, анан бир туугандардын ортобуз келишим болбоду. Ошону кантип өткөзүшүбүз керек деген маселе менен кайрылды да. Эми акыйкатта кыргыз жигит. Акыйкатта мындай карап көрө турган болсок, сооптун негизи жете турган нерсеси ушул да. Биз мен ушул маселеде дагы бир айтып кете турган бир нерсе. Мисалы, чыны ихлас деген эмне десе, баягы койшумандын окуган намазы сыяктуу деп келет да. Койчумандын намазы. Бул кандай? Мисалы, кой айдап койгон, кайтарып кой жайытта жүрөт. Ошол жерде намаз окуп аткан адамдын намазы чыныгы ихлас дейт да. Себеби койлор аны сөз кылбайт да. Ошо сымал болуш керек экен да. Яны биз кылып аткан ишибизде ооз ачырыбызда болсун, ибадаттарыбызда болсун, эч кандай жаңы эл мактоосу, анын жамандоосу эч бир бизди кызыктырбашыбыз керек экен. Мен былтыры ушунчалык ыраазы болдум, Кудайыма шүкүр, биздин жаштарыбызда азыр ошол нерсе пайда болуптур. Себеби бир ишкер бир туугандарыбыз бар эле, анан Токтогулга ооз ачарга кетип бардык, бизди алып барып, анан айтып атпайбы, бүгүн дейт мен жеңелериме, ошо туугандарыма айттым дейт, ооз ачырабыз 100 же болсо 150 адам. Эмне кылышыбыз керек, кандай салат кылышыбыз керек, конфеттен эмне ала, эч нерсе албайсыңар. Анда кандай кылып ооз ачырабыз? Ооз ачкан келген адам эч качан конфет жебейт. Аны ашыкча эле баягы салат балат деген менин максатым ушунча адамга мындай кылыптыр деген сөз эмес. Менга келип жеп, оозун ачып, ошол курсагын тойгозуп, ошол жей турган гана нерсени коёмун дасторконго. Адамдар эмне дейт? Эмне десе десин. Менга адамдардын сөзү кызыктырбайт. Менга Алланын ыраазылыгы кызыктырат. Мага канча көбүрөөк адамга ошо ооз ачырсам, ошо мен үчүн бакыт деди да. Чыныгы ошол Алла сүйгөн инсандардын кылган иши ушул да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдагы жакшы бир кеби бар эмеспи? Силер ооз ачыргыла курма менен болсун, суу менен болсун дагы деп, ал жерде тамактын үстүндөгү эмес, дасторконун үстүндөгү тамактар эмес, эң башкысы чын ыклас менен кандай тамак болбосун ооз ачып, ал эми ооз ачканда дагы эми бардыгыбызга маалым, ысырапкерчилик эмес, бир жакшынакай бир-эки тамак менен, бир салат, бир тамак менен ооз ачып курсак тойгузса болот. Ошол эле учурда Токтогул былтыркы деп калдыңыз, жаңылбасак, сиз экөөбүз былтыр дагы бир иш-чарага чогулуп келген болуш керекпиз Токтогулга. Ал жерде бир эжеке, чет жакта иштеген эжеке, Токтогулдан чыккан эжеке, эч кимге атын айтпагыла деп аябай суранып, бир 150-200дөй кишиге жаңылбасак, андан да көп болуш керек. Ооз ачырган, биз барып бир баян куруп, батасын алып келгенбиз. Туура эле, ошол өткөндө ушул сөз козголду. Ошол эже менен бирге болуп калдым да. Анан тааныдыңыз акыры. Баарыбызга кызык болду эле, эркек калбай жаткан нерсени эжекебиз кылды. Ошол эже, Алла ыраазы болсун, биздин айылыбызга да бир мечит салып берди да. Анан ушунчалык мен экен, мен таң калдым. Ачылышыда деле барбай эле коеюнчу дейт да. Мен айттым, жок, карындашым, келбесең болбойт дедим. Себеби келгенде дагы жалгыз келбе. Мүмкүнчүлүк болсо ошол атаңдын бир туугандарын да алып кел, алар да көрсүн. Себеби ошол аларга да бир түрткү болсун, аларга да бир сабак болсун. Бирок алхамдулилла өтө ыраазы болуп кайттык. Анан Бишкекке келгенде айтып атпайбы? Байке дейт, мен дейт таң калам дейт.
Эмне үчүн сиздерде дейт ошол ооз ачыруулар дейт сөзсүз дейт ошол же ресторан, кафе чоң белгилүү жерлерде өткөзөсүздөр дейт. А мен дейт мына эсимде жок дейт. Ошол Рамазанда ошондой чоң жерлерде, ресторандарда ооз ачканын билбейм дейт да. Канча жыл болду билбейм дейт. Анын ордуна дейт, жөнөкөй эле жерде ооз ачырып дейт, ошолго кеткен баягы каражатты дейт. А баягы жегенге ичкенге жакшыраак кылып жумшап койсоңуздар болбойбу байке дейт. Анан мен айттым, мен айттым, эми карындашым дедим, ар бир нерсенин өзүнүн неси бар, убакыты бар. Бүгүн бизде адамдарыбыз али ол ооз ачыруу эмне экен, анын соогу кандай экен деген нерселерди биз түшүнүп жете элекпиз. Анан онун үстүнө ал жерге өзүң деле көп болдуң. Молдекелерден сырткары да канча ошол өкмөт тарабында акимдер келбедиби? Эми ошого буйруса биз эми баягы этап экен да. Буйруса булардан өткөндөн кийин анан буйруса иншалла балким мындай мечиттерибизде мына Египетте ошондой да. Мечиттин жаныга атайын ошондой тамак уюштурула турган жерлер даярдалганда, ал тойлор ошол жерде өтүлөт, анан ооз ачыруулар ошол жерде болот. Ага эч кандай каражат кетпейт да. Отурган жериң үчүн эч кандай каражат бөлүнбөйт да. Түшүнүктүү, сиз экөөбүз телекөрүүчүлөр капа болуп кетпесин, экөөбүз темабыздан бир аз алыстап кетпейли, бирок бул жерде ал эжекебиздин эмгегин аябай баалаганыбыздан айтып атабыз. Аллах андан ыраазы болсун, андай инсандар көп болсун дейли. Чындап колунда бар биздин аябай жакын тааныштарыбыз, досторубуз, эркек жигиттер жада калса бир кой союп, бир элдин батасын ошо ооз ачырып алып калайын дегенден кичине качып жүргөндөр досторубуз бар. Эжекенин алышы жалпы бир элди суктандырчу иштерден болду эле. Эми ушу орозодон кийинки, орозо бүткөндө айттан кийинки бир 6 күндүк орозо бар эмеспи? Ооба. Бул дагы ошол орозодон кийинки ибадатты дагы да бекемдөөгө, кийинки жашоого мындай өздөрүн бош кой берип жүрбөй дагы өзүн кармап турууга жардам берет болуш керек. Ошо 6 күндүк орозонун бир сообу, анын бир кандайча буйрулган бул 6 күндүк орозо, эмне себептен аны кармаш керек? Ушул тууралуу бир айтып берсеңиз. Негизи пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам орозодо чыккандан кийин Шавал айынын 6 күндүк орозосу. Эми бул орозонун ошо эрежеси жөнүндө да кичине токтоло кетейин. Жакшысы бул орозодо бүткөндөн кийин айт деген нерсе бир эле күндө орозодочу. Орозо ал эми Курбан айтта 3 күн. Мүмкүнчүлүк болсо ошол орозонун эртеси айт күнү орозо ачык болуш керек. Анын эртеси орозо кармаган дагы артыгыраак сообу. Анан мүмкүнчүлүк болсо катарынан туткан дагы жакшы деп келинген. Китептерде афзалият дейт, эң сообу артыкчылыгы ушул. Анан эми болбосо ошол орозодон кийин кайсы Шавал айынын кайсы күнү тутса деле боло берет негизи 6 күндүк кармоо. Эми бул 6 күндүк кармоодо эки нерсе бар. Биринчиси пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан, мына аятта да айтып атпайбы? Ошол ким бир жакшылык кылган болсо онго көбөйөт деп. Орозо айы бир ай болуп атпайбы? Бир ай деген эгер 30 күн орозо кармай турган болсо 300 күн болот да. Анын артынан 6 күндүк орозо, 6 күн онго көбөйтө турган болсо 60. Кошкон болсок 360. Мындайча айтканда бир жыл орозо тутту деген соопко ээ болосуңар деген пайгамбарыбыздын бизге берген баягы бир мүмкүнчүлүгү. Анан бунун чындыгында пайгамбарыбыздын урматына көптөгөн ошол жеңилдиктер берилген да. Ошол жеңилдиктердин бирөөсү ушул да. Анан экинчи дагы бир нерсе, мисалы мына биз Рамазан айында орозо кармадык. Орозо кармагандан кийин кээде бирөөдө гыйбат кылып коюп атпайбыз, баягы көнүм адат болуп калган да. Бирөөдө артынан сүйлөп коюп атабыз, ушакка кирип калып атабыз, же болбосо даарат алып атканда дааратты өтө этияттык менен алышыбыз керек. Ошо дааратты оозго суу балким кирип кетиши мүмкүн. Ушундай биз билбей баягы орозонун ичинде туура эмес иштер жасап коюлган нерселер болгон болсо, ошолорду жуба турган нерсе, ошолордун ордуну баса турган нерсе дагы 6 күндүк орозо болуп эсептелет экен да. Ошон үчүн биз буга өтө көңүл бурушубуз керек экен. Себеби акыйкаттан кээде билбей калабыз да. Даарат алып атканыбызда, же болбосо сууга чөмүлүп атканыбызда, анан кээ бирлер аша чабып калып аткандар да болуп атат. Орозодо кенен эле сууга түссөң боло берет деген сыяктуу. Негизи орозонун өтө этияттык менен, кылдаттык менен мамиле кылганыбыз дагы жакшы экен. Ошон үчүн ошол баягы орозонун ичиндеги кээ бир туура эмес нерселер ушул менен жуулат экен да, буйруса иншалла. Орозону башкача айтканда процент деп койсок, пайыз болуп калат экен да, ошону буйруса иншалла. Негизи пайгамбарыбыздын доорунда, кийинки сахабалар доорунда ушундай бир
улуу инсандар болгонбу орозодон кийин тынбай орозо кармаган, же болбосо өмүрүн орозо менен өткөргөн, ошо ибадатты ороздогудай ыйык Рамазан айындагыдай бир бекем кармаган? Негизи пайгамбарыбыз мындай нерсе бар да, Алла өз рахматынасын Мурат Алажи Жуманов алдыңкы муфтибиз ошол алтын казынада ооз ачырууда муфтият менен Адеп Башатов фонд биргеликте ооз ачырды да, анан кийин ошол жерге ар түр тармактан адамдар келген да, туугандар силер мындай дейсиңер, баягы молдонун айтканын кыл, кылганын кылба дейсиңер деген сөздү силер туура эмес түшүнөсүңөр. Силер молдонун айтканын эле кылсаңар бейишке киресиңер, бирок кылганын кыла албайсыңар. Мына көргүлө деп туруп баягы кирилдер чыккан мезгилде жакшы сөздөрүн айтты да. Негизи акыйкатта эле ошондой да. Молдо инсандардын бейишке кирүүсү үчүн ошо сөздөрдү айтат, а молдонун жасаганын жаса албайсыңар деген эме бар да. Себеби пайгамбарыбызга дагы ошол Сиямул Висал деп коет. Ал дегендиги пайгамбарыбыз ооз жабат эле, ошо жапкандан кийин 1 күн, 2 күн, 3 күн деп ошо ооз ачпайт эле, суурулгам жебейт эле да. Анын сахабалар ага көрүп туруп, алар да тутууга аракет кыла баштады, ниет кыла баштады. Ошондо пайгамбарыбыз айтты, силерге болбойт деди да. Себеби Аллах атамани ва сакани, Аллах мени тамактандырат, мени сугарат. А силер ошол ачкалыктан ооруп калбагыла деп пайгамбарыбыз сахабалар тыйып койгон. Же болбосо пайгамбарыбызды карап көрө турган болсок, тахажжуд намазын окуу пайгамбарыбызга важип катарында эме болгон. Ал эми бизге болсо бир сүннөт катарында ошол нерселер. Анан улуу имам башчыбыз Имам Азам рахматуллахи алейхи да карап көрө турган болсок, мен эки мисалды көп берем да. Бирөөсү ошол өзүнүн шериктеш сододагы инсанга эмне дейт, мына буюмдарды сатып атканыңда айтып саткын мына айыбыны. Себеби бунда айып бар. Кийин анан баягы саткан адам унутуп калып сата берет да, кийин анан келгенде айттыңбы десе, кечиресиз унутуп калыппын дегенде, баягынын акчанын баарысыны садака кылып берди да. А бирок китепте ал сөз жок да. Эгер ушундай болуп калган болсо, бардыгын садака бергин деген сөз жок. Бир, экинчиси, бир айылда бир кой урдалат дагы, анан урдалгандан кийин ошол имам Абу Ханифа рахматуллахи алейхи угуп, анан койчумандан сурайт. Бир кой эгерде нормал жашаса, канча жыл жашайт? Ушунча жыл жашайт дегенде, ошол жылга чейин ошол айылдан бир да кой эти болсо жеген эмес экен да. Ушунчалык такыбалыгы да. Ошон үчүн пайгамбарыбыздын кылган ишин биз кыла албайбыз. Пайгамбарыбыздай боло албайбыз. Эч болбосо сахабалардын окшошко аракет кылышыбыз керек. Пайгамбарыбыздан келип ошол намаз, орозо ошолор жөнүндө сураганда пайгамбарыбыз айтканда, ар бир нерсенин орточосу жакшы. Себеби ушунчалык баягы пайгамбарыбыз бир акырет жөнүндө, ошо акыреттеги сурак сабал жөнүндө ушундай каттуу маселе кылганда, кээ бир сахабалар ант ичип берген экен да, мен эч качан оозумду ачпаймын, дайым орозо боломун. Кээ бирлер сахабалар айткан экен, мен эч уктабаймын, түн менен ибадат менен. Кээ бирлер мен эч качан мындан кийин үйлөнбөйм дегенче эме болуп кылышкан экен, ант ичип берген экен да. Ошондо пайгамбарыбыз ачуулануу менен ошондо айтканда, үйлөнүү менин сүннөтүм, ким менин сүннөтүмдү таштаган болсо ал менен эмес деген. А мен түнү уктаймын, кээде ибадат кыламын, кээде орозо тутам, кээде ачамын деген эрежелерди пайгамбарыбыз ошондо айтып кеткен да. Ошо сымал пайгамбарыбыз айткан орозолордун эң жакшысы Дауд алейхиссаламдын орозосу деген. Себеби Дауд алейхиссалам бир күн орозо тутуп, бир күн ачкан экен да. Ошол дагы жакшы орозо экен. Анан эми сахабалардын дооруга кайта турган болсок, Абдулла ибн Умар радиаллаху анху күндөрдүн биринде сахабалар менен ошол бир сапардан кайтып келе жатып, анан Мединеге жете электе бир жерде отуруп кегиле бир тамактанып алалы дейт да. Отуруп тамактанып аткан мезгилде бир жаш бала кой багып жүргөн болот. Аны көрөт да чакырат. Эй балам, келе кал. Келгенде кел отур, тез отура кал, биз менен бирге тамактан дейт да. Дегенде кечиресиздер, мен орозомун дейт. Дегенде баягы ушундай күн ысыкта жаш бала таң калуу менен, сен жаш бала болсоң, бул күн ысыкта кантип орозо карматасың дегенде, кечиресиз дейт да. Бул дүйнөнүн ысыгы эмес дейт да. Чыныгы ысык дейт, тиякта дейт, кыяматта дейт, тозок отунун ысыгы ысык дейт да. Дегенде баягынын ошо ихласын таң калып, анан баягыны мындайча айтканда бир имтихан сыноо максатында кайра суроо узатат да. Андай боло турган болсо, кел дейт, коюңдан бирди биз сатып алалы дейт.
анан союп жеп акчасын сага берели дейт. Дегенде кечиресиз, мен дейт койчуманмын дейт. Койлор меники эмес, бул кожоюнумдуку дейт. Дегенде коюңдуга акчаны беребиз, кой карышкыр жеп кет деп коесуң дейт. Дегенде айын Аллах дейт. Алла кайда дейт. Алла көрүп турбайбы деген сөздү айтканда баягы көз жашы чыгып кетет дагы. Кийин барып туруп, анан ошол баланы таап кожоюнудан сатып алып баягы кул болот да. Андан ошончо койду да сатып алып берген экен да. Биздин дагы бир сонун суроолорубуз тилекке каршы калып кетип атат. Убактыбыз абдан чектелүү экен. Сиз экөөбүздүн дагы айтчу көп сөздөрүбүз бар, бирок соңку сурообуз болсун. Кыскараак жооп берип койсоңуз. Көптөгөн алымдар менен жүрөбүз, көптөгөн ажыкелер менен ажыга барып келип атасыз, ажы башчы катары. Анан ушул заманыбызда биздин өзгөчө Кыргызстан мекенибизде ушул сыяктуу бир өзгөчө инсандарыбыз барбы? Азыр мындай ибадатка дагы да болсо орозодон кийин бекем жүргөн, үлгү алчу инсандар. Ооба, эми бул маселеде мен өзүм көзүм менен көрүшпөдүм, бирок уктум. Укканым ошол баягы урушка барып аталарыбыз, чоң аталарыбыздан да эми анан баягы жерде ошондой бир оор абалда калганда Алла Таалага назыр кылган экен да. Аллахым, эгер мен тынч аман элиме, жериме кайткан болсом, өмүр бою сен үчүн орозо кармап өмүрүмдү өткөзөм деген экен да. Ошол инсандар өмүр бою орозо кармап өткөзөн деп калышат. Анан бизде дагы бир Икрам деген аксакалыбыз бар эле. Ал киши да дайым орозо менен эле да өмүрүнү, убактысын ошону менен өткөзгөн. Анан мен өтө таң калтырган нерсе Абдышүр агай айтып калат да. Ошол баягы хатым аябай көп болот эле да, 12 микрондайчы. Анан бир апа бары деп ошол апаны көп мактап калат эле. Бир күн дейт ошол апа келди дейт. Биздин тарауih намаздарыбызга катышат эле дейт, хатымдарыбызга. Анан бир күн келиптир дейт. Көз жаш кылып алган дейт. Балам, мен небереме ошол нан чайдап тамак берип аттым элем, жутуп билбестен тамагыма кирип кетиптир. Эми эмне болот деп ыйлап алган. Ал орозо кармаган мезгил ошол орозо ай эмес эле дейт. Анан ал апанын да жашы 80ден ашып калган жаштагы апа дейт да. Анан мен айттым дейт, апа, сиз 80деги апасыз. Сизге орозо тутпасаңыз деле болот. Шариятыбыз уруксат берет. Бул жашка келген мезгилде орозо кармоо кыйын. Десем, балам, сен эмнени айтып атасың? Мен өмүр бою орозо кармайм, орозо менен өтөмүн дегенмин. Сен менин орозомду эмне кылып атасыңбы деп дейт. Аябай капа болду деген эле да. Ошо эми бул орозонун баягы чыныгы, даамыны, анын маанилүүлүгүн сезген инсан бир эле орозо кармап койбойт экен да. Орозодон кийин да бул нерсе уланат экен. Бир гана нафсини ушул ачкачылык орозо менен жеңүүгө болот деп пайгамбарыбыз айткандай, нафсис менен күрөшүүгө орозо бир эле ыйык Рамазан айында эмес, жашообузда 1-4 күнү пайгамбарыбыздан насаатын айтып өткөн эмеспи? Ооба. Андыктан ошо орозо кармап, ошол эле орозодогудай бир касиетти, орозодогудай бир жакшы ибадатты жашообузга тургузууну насип кылсын баарыбызга. Амин. Сизге бир эми соңку элге, журтка бир кайрылуу болсун. Эми урматтуу мусулман бир туугандар, негизи Алла субхана таала ушундай Рамазан айында орозо тутууну Аллахым өзү насип кылды. Орозонун айынын ичинде биз мындайча айтканда биздеги бүт кирликтерди, бүт жаман баягы нерселерди чыгарып салдык. Гыйбат, ушак, бирөөгө көңүл оорутуу деген бүт жаман нерселерди мусорго ырыткан болчубуз. Эми Рамазан айы чыккандан кийин Кудайым сактасын, кайрадан баягы бомж сыяктуу ошол мусорларды издеп барып, өзүнөн кускан нерсени кайра кайтарып алган, Кудай сактасын, ошол нерседен сактаналы. Алла Таала биздин туткан орозолорубузду кабыл кылган болсун. Алла субхана таала кийинки Рамазанга дагы ошол орозонун ошол ичиндеги маани магызын жашап, кайра ошол кийинки Рамазанга тынч аман жетүүнү Аллахым баарыбызга насип кылган болсун. Алла ыраазы болсун силерге дагы. Мына ушундай бир мүмкүнчүлүктөрдү берип, элге жеткизүүгө себепчи болгон инсандар, силерге да Алла туткан орозоңорду кабыл кылган болсун. Анда сизге дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Убактыңызды бөлүп келип бергениңизге чоң рахмат дейле. Ошол эле учурда ушул программаны даярдап алып чыгууда демөөрчүлүк кылган Бурана Грант курулуш компаниясына дагы рахмат айтабыз. Урматтуу телекөрүүчү, жашоодо өлүм бар, өлүмдөн кийинки жашоо бар экенине бир кыска кичинекей далили бар. Бул уйку десек жаңылышпайбыз. Себеби канчалык аракет кылба, канчалык чуркап жүрбө, акыры бир күн, 2 күн, балким 3 күн чыдайсың, бирок 4-чү же башка 5-чү күнү сөзсүз көзүң жумулуп, бир жерден көзүң илинип уктайсың.
Ошол эле учурда канчалык уйкуң келсе дагы акыры көзүң ачылып ойгонооруң бар. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, кармаган орозолорубузду жараткан кабыл кылсын. Орозодон кийинки ибадаттарыбызга бекем болушубузду насип кылсын. Көзүбүз дигел экинчи чыныгы жашоодон ачылганда жараткандын мээримине, пайгамбарыбыздын шыпаасына баардыгыбызды бөлөнүүнү насип кылсын деп бүгүнкү берүүнү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуз. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alassalah. Hayya alassalah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La